Биз бул жерге келдик, азыр бир үй бүлөгө үй тапшырганы келдик. Мына жашаткан үйүм ушер. Өзүм 4 балам бар, 2 кичине неберем бар. Кайнелем өткөндө эле ошо абдан кыйналып калдым. Силерден, апалардан суранам. Кыздарыбызды жалгыз таштабаңыздар. Мен квартира улуу квартиралап жүрсөңүздөр да, менин тагдырыма туш келбейсиздер. Бизге ого бейди да. Мата бейди да бизге. Мен ойлойм, ушу эже эң тактуу тугузуу ушу үй бергенге ошо анар эже тачыштуу деп ойлойм да. Квартирага канча төлөйсүз эже? 10 000 төлөйм. Ошо эки кызын дагы бир зөкүр адамдар зоруттап кеткен экен. Ошол эки кызын боюнда болуп, азыр ошо эки небереибиз да бар. Кандай сезимдер болуп атат анда? Буга чейин үйүңүз болгон ба эже? Биринчи жолу э? Эко президент болот, кудай буйруса президент болот да. Уже экиге чыгабыз. Экиге? Бул 1 жаш 8 ай. Балдарын таштабайм да, ушундай тагдыр менен күрөшүп аткан эжек, Алла ыраазы болсун. Сиздер ушул Баатирде көп жашап, бактылуу жашап, ар дайым ушул жерден балдардын күлкүсү өчпөсүн. Сиздер ушул жерге киргениңиздерде буюрса биз ал жерде ремонтун кылып, баардык мебелдерин ал жерде жасап, сиздерге жашаганга ыңгайлуу кылып, сонун кылып бергенге аракет кылабыз. Аябай, бүгүн ушундай күн башкача болуп атабыз. Аябай, ишенип ишенбей, аябай өзүмө келдим азыр. Рахмат сиздерге, баарыңыздар колдогонуңуз. Сиздер да кудайым колдосун, бизге ушунча салым кошкон кыргыз элине да рахмат, жана сиздерге да рахмат, ушул компания сизге да рахмат. Кудайым сиздерди колдосун, ишиңиздерге ийгилик, өркүндө өсөрүңүздөр, ушунча адамдардын сизге соо тийсин.